2013 жылы Ош шаарда кеңешинин токтом менен кичи автобустарга жол акысы окуучулар үчүн 1 сом деп бекитилген. Айдоочулар күйүүчү майдын кымбаттаганын айтып, бул бааны 5 сомго көтөрүүнү сунуштап келишет. Алар Бишкек, Жалал-абад шаарларында жол кире кымбат экенин мисал келтиришет. Баарыбызга тең караса жакшы болмок да. Эми барык башка жерлерде деле мына 5 сомдон 3 сомдо ташып атышат. Биз деле каршы эмеспиз, эми биз деле 10 сом кыл дебейбиз. Эми өздөрү карап бир чечимге келип берсе жакшы болмок. 1 сомдон көтөрсө жакшы. 1 сомдон көтөрсө жакшы. Токтотуп кайра түшүрүп чыгарсак деле 1 сом азыр эч нерсеге жарабайт. Кечээ шаардык кеңештин күн тартибинде бул маселе каралып, эл өкүлдөрү ортосунда кайчылаш пикирлер орун алды. Азчылык 5 сомду колдосо, айрымдар 3 сомго гана көтөрүүнү туура көрүштү. Бирок бул иретте окуучулардын жол акысы чечилген жок. Бир бүтүмгө келе албаган эл өкүлдөрү кийинки кароого калтырууну туура көрүштү. Ошого күнү келип болсо бекет деп койсок болот. Биз шаардын да акысын карашым керек да. 3 сом, 5 сом. Колдобогон депутаттар көп балалуу үй бүлөнү мисал келтиришет. Баласын 5 сомдон камсыздап бере албаган ата-энелер да бар экенин эске алуу менен. Аз камсыз болгон үйлөр көп. Ошолор эске алынбай калган. Ошол аз камсыз болгон үйлөрдүн балдары мектепте, университеттерде окуйт. Ошолордун талаптары эске алынбай калган үчүн мен ушул сессия да өзүм каршы пикирмин. Коомчулуктун пикирин уксун, университеттерде окуучулардын пикирин уксун, мектептердин пикирин уксун. Талкууну кеңири кылып турган алып чыксын. Шаар бийлиги мунунда жолун таап коюптур. Айдоочулар турмуш шарты оор үй бүлөлөрдүн балдарын акысыз тейлөөгө кайыл экен. Буга чейин ата-энелер балдарын маршруттук унаалар албай жатканын айтып нааразы болушкан. Жол акы 5 сомго көтөрүлсө, бул маселелер жоюлат дешет. Шаарда чындыгында аз камсыз болгон үй бүлөлөр болсо, ошол үй бүлөнүн ичинде 4 же 5 окуучу болуп, ошол бардык окуучу ушул шаарда маршрут менен каттап окуса, анда ошондойлорду бизге аныктап бергиле, аныктап ошол мэрия тарабынан бир удостоверение, бир көрсөткүч жасап берсеңер, биз аларды 5 сом эмес бекер ташып бергенге биз макулбуз деген өздөрүнүн сунушун берип аткан. Жол кирени жогорулатуу сунушу буга чейин да көтөрүлүп келген, бирок ага ата-энелердин нааразычылыгы басымдуу. Бул иретте колдоого албай турушат. Көп балалуулар бар арасында күндө эле балдарга 5 сомдон бөлсө, атасы эми апасы эми пенсионер болсо аларга кыйын болот. Кээ бир шопурлар ойлоп чыккан мунучу. Азыр шопурларчы, кээ бир шопурларды ошондорду өзү маршрутка киргизбеш керек. Балдарды көрсөк албайт. Жаш балдар эртең келечек, ал биздин будущий келечек муундарыбыз да. Алар бизди эмне кылат? Ойлобойт кээ бир шопурларчы. Күнүмдүк өзүнүн тыйынына кызыгат да. Окуучулар 1 сом төлөгөнү үчүн айдоочулардан кагуу жегенин жашырбайт. Айрым учурда оор ойлонгон айдоочулар токтомдо бекитилген баадан көп акча алып коюшаарын айтышат. 5 сом же 3 сом берем деп кыркылышат. 1 сом же 3 сом берсем мен дайыма ушаттан 5 сом берип коюрам. Иногда даже 10 сом берсеңиз дача бербей кыйкырып түшүрүшөт. Мектеп окуучулары 1 сомдон жол акы бергени менен майрам күндөрү каникул учурунда алар 3-5 сомдон төлөшөт. Эми бул маселенин тагдыры эл өкүлдөрүнүн колунда калды. Кийинки отурумга чейин коомдук пикирди угуп жыйынтык чыгаруу зарыл. Азиза Пусурманкулова, Акниет Кеңешев, 7-канал Ош.